Кудайдын чакырыгы 23 ноябрь. Адам ата күнөө кетирип алгандан кийин Кудайдан жашынып калган эсибизде. Кудай аны чакырып, "Адам, кайдасың?" дегенде адам "Бактан сени үнүңдү угуп, коркуп кеттим" деп жооп берди. Библияда эң биринчи жолу коркунуч жөнүндө ушул жерде айтылат. Күнөөгө жыгылууга чейин коркунуч болгон эмес. Сүйүү кадимки табигый көрүнүш болгон. Адам сүйүүнүн булагы болгон Кудай менен байланышты жоготкондо коркунуч келет. Демек, коркунуч бул бир нерсеге болгон реакция. Биз коркунуч менен төрөлбөйбүз. Бала төрөлгөндө эч нерседен коркпойт, караңгыдан коркпойт, жүрөгүн ачкандан коркпойт, мени түшүнбөй калат деп коркпойт. Ал сүйүүгө тартылат. Коркунуч болсо жашоодо тажрыйба менен келет. Оор аркылуу, чыккынчылык аркылуу, жоготуу, көңүл калуулар аркылуу. Коркунуч бизди жүрөктү жаап алганга үйрөтөт. Коркунуч жүрөктү мыжыйт. Коркунуч сен жалгызсың дейт. Коркунучту күч менен жеңүүгө мүмкүн эмес. Жазууда айтылгандай, сүйүүдө коркунуч жок. Тескерисинче, жеткилең сүйүү коркунучту жок кылат. Бул жерде азайтат, кысат деп жазылган эмес, жок кылат деп жазылган. Түп орду менен жок кылат. Жарык келип, караңгыны таптакыр жок кылгандай кылып жок кылат. Сүйүү бар жерде коркунуч жашай албайт. Биздин айланабыз коркунучка чыланган. Бирок биз сүйүүнүн Кудайын таанып билүү аркылуу коркунучтан бошонобуз. Сүйүүнүн Кудайы жүрөгүбүздө болсо, коркунучка орун жок.